Саламатсызбы? Эгер биздин каналда биринчи болуп жатсаңыз, подписаться кнопкасын басып, каналга катталып коюңуз. Мадумаров, Мадумаров, кайра эле Мадумаров, я кайра эле Мадумаров, бүт жери Мадумаров. Мадумаровду вот так выкиньте, все, вот так. Бул деген Кыргызстандан чыккын жесе керек болсо. Каркыраны ким сатты эле? Ким ратификация берди эле? Мен бердим беле? Мадумаров, мисалы, биз кошулушубуз үчүн Каркырага жооп бериш керек. Каркырага ратификацияны ошо кылган, мен кылган эмесмин да, сиз кылган эмес. Бакиев сатам дегенде, бул Жогорку Кеңеште туруп болбойт, депутаттар мындай өткөрбөйбүз деп койсо, өтпөй калат эле да. Анан эле жерин саткан кишилер менен эле артынан чуркап жүрө бересиңерби? Достор, жер деген жер да, бул дагы көл, Кыргызстандын Каркырасы эмне деген жер? Ошону сатып ийген кишинин эле артынан чуркап жүрө бересиңерби? Мадумаровго кандай карайсыңар? Мадумаровго эч кандай карабайм, жакшы деле көрбөйм ал кишини. Эмне гана болуп иштеген жок Мадумаров. Жооп берсин, Каркыраны алып келсин, анан шайлайбыз баарыбыз. Мадумаров, Мадумаров эмне балекет бекен Мадумаров? Мадумаровго кандай карайсыңар? Каркыраны саткан ошол киши, ошол киши саткан, ошол киши могу бүт кагаздардын баарын эметип, мына Курманбек Салиевич деп отуруп монтип берген. Достор, мына азыр шайлоодо могу 120 депутат бүт баары сагалайт, силерге сагалайт, баары астыңарга түшөт. Эмне кылалык, канткенде силер бизге шайлайсыңар деп сагалайт баарычы. Ошол эле бүт баары Мадумаров келет, баары келет. А баарына койгула, биз баарыныкын айтып беребиз. Мисалы, Мадумаровду айттык, Каркыраны Мадумаров саткан. Прекратите ушуну. Мен калп айткан жокмун, ратификациясын Мадумаров жасап берген. Көлдү, Каркыраны эмне деген жер кетип калды? Анан эле Мадумаров, билгениңер эле Мадумаров, Мадумаров эмне гана болуп иштеген жок. Спикер болду, госсекретарь болду, министр болду, вице премьер болду. Ушул болуп атпайбы келгенибиз, ушул да. Совбез болду. Совбез болду, ушул да келгенибиз. Каркыраны саткан үчүн Мадумаров жооп бериш керек, жооп бериш керек, ошол киши саттырган. Анан могу бүт баары келатат, бүт могу эменин баары кайра депутат болобуз деп, илгерки эле чимкириктин баары, илгерки мунун баары сагалайт силерди азыр. Анан силер кайра кол чаппай, ошол жерден бетине айтып, силерге келе албагандай болуш керек. Булар вообще элге чыга албагандай болуш керек. Таза балдар келелик, таза балдар келелик. Достор, ойлонолу да. Ушинтип эле биз тигилерди сатып, алар бизди сатып эле, кайсы чиновник эл үчүн, жер үчүн күйүп атат, айткылачы? Калп эле отурушат. Мына көчө Бороновду шайлашты, бүт баары кошомат, бүт баары кол чаап атып, сизди сыйлайбыз, сизди урматтайбыз менен бүттү. Андан бөлөк киши жокпу? Мындай нормальный, толковый адамдар жокпу? Анан эле, достор, ушунун баары азыр кайра келишет азыр силерге. Ошонун баарын на место коюшуңар керек баарын. Болду, тазаланалуу маалы келди. Мадумаров, Мадумаров, кайра эле Мадумаров, я кайра эле Мадумаров, бүт жери Мадумаров. Мадумаровду вот так выкиньте, все, вот так. Бул деген Кыргызстандан чыккын жесе керек болсо. Каркыраны ким сатты эле? Ким ратификация берди эле? Мен бердим беле?